Урматтуу мекендештер, биз Кыргыз диаспора кеңеши бир жакшы кайрымдуулук иш баштадык элек, силерден да колдоп бериңиздер деп сураганбыз. Баткен жергесинде азыр чек арабыз такталып, чек ара торлор тартылып атат. Аскерлер, ишкерлер, жумушчулар ошол жерде күнү түнү күндүн какшагына кайнап, бизге кызмат кылып берип атат. Ошо мекендештердин атынан, жалпы Россиядагы мекендештердин атынан чай уюштуруп, кичинекей шарт түзүп берели деп ниеттенип атабыз. Буга чейин биз QR код аркылуу диаспоранын атайын капчыгына тыйын чогултканбыз. Тилекке каршы, азыр бүгүнкү күндө 16 000ден ашуун эле рубль чогулду. Балким, QR код ыңгайсыз болуп атат, ошон үчүн биз карта коелу деп чечтик. Картанын эң акыркы номерлери болсо 1323, Кубанычбек Бекболотович О деп чыгат же болбосо Кубанычбек О деп чыгат. Мен азыр да жазып коем. Ошол биздин мекендештерди колдоп, жерибизди колдоп, кичинекей тыйын болсо дагы, 500 болобу, 1000 болобу же андан ашыкчараак болобу, баарына ыраазы болобуз. Колдоп, биздин акцияны колдоп коюңуздар. 2 жумадан кийин бул акцияны жабабыз дагы, анан кийин ошол тыйынды Баткендин аксакалдарына өткөрүп беребиз. Аны дагы видео тасма кылып силерге көрсөтөбүз. Анан мекенибизге жардамга жөнөтүп берели. Рахмат, чоң көрүшкөнчө.